Финансовый жактан кыйналып аткандар болсо, андайлар деле бар. Чыгарып беребиз. Азыр угушум боюнча, бул жактан бир сатуучу айтты, ушул жерден Ошко дагы, Баткенге да алып кетет депчи. Сиздер көбүрөөк алсаңар, келе бергиле, арзаныраак кылып берем. 790 сом болот экен бир штугу. Ассаламу алейкум, туугандар! Назарыңыздарда кайрадан эле «Базары жок» каналы. Бүгүн күнүнө жекшемби, 20-февраль 2022-жыл. Көптөгөн көрүүчүлөрүбүздүн суроосу боюнча бул жактан жыгач жана башка строй материалдардын бааларын сиздерге билип берейин деп келгем. Азыр мен турган жер көбүңүздөр билген Объезднойдун жээги. Сол тарапта, чыгыш тарапта Дордой жайгашкан. Объезднойдун жээгиндеги Тулпар строй материал саткан чоң базада турам. Азыр кирип, сиздерге бааларын көргөзүп берейин, туугандар. Кирүү жолу менен түз келип жатканыңыздарда сол тарапта да мондай чоң строй материал саткан жер бар экен, жалаң жыгачтар. Так, эменин арткы тарабына, туугандар, бул жерде чоң жүк ташуучу КамАЗдарды жуучу автомойканын арткы тарабында жайгашыптыр. Эгер келсеңиздер, ошонун арттан тарабына өтсөңүздөр болот. Андан ары ушул жерден баштайлы. Бул жакта сатуучу тууганды эле чакырдым. Салам алейкум! Алейкум. Бааларын айтып бериңиз эми, таксыр. Так, бул размери 43 17, 6 метровой, полго жакшы. Полго булар? Э? Штугу 950 сомдон. Штугу 950 сомдон. Метр узундугу канча болуп калат? 6 метр. 6 метр, э? Материал карагай, российский? Сосна, Россиядан. Сосна. Келген. Андан кийинкилерчи, булар? Булар шлепкалар, толщинасы 23, ширинасы 10дон 20га чейин бар. 10дон 20. Узуну 4 метровой. Узуну 4 метровой. Куб баасы, куб Кубу 21 500дөн болот булар. Куб 21 500дөн болот, э? А бул? Булар тридцаткалар. Тридцаткалар. Калыңдыгы кичине калыңыраак тиге караганда. Өзүңүз кармаласызбы э мындай? Микрофон, сиз жакшы сүйлөсөңүз. Все хорошо. Тридцатка, ширинасы 15. Булардын деле кубу 21 500дөн болот. Бул 4 метр, э? 4 метр бул дагы. Эмнеге кетет бул? Бул көбүнчө полго ушундай эме алышат, экономичный да тиги калыңга карагандачы. Рейкада иштетсеңер болот. Рейкага эле иштесеңиз болот. Ооба. Баалары оптовый бааларбы же розничный бааларбы булар? Бир аз Баалары көрө алса эми сүйлөшөбүз. Сүйлөшөсүздөр, э? Ооба. Буларчы, таксыр? А так розницу 21 500дөн ушундай сатып атабыз азыр. Куб, э? Бир кубу. Булар деле ушудан эле, толщинасы просто 10дук да, мына 10дук, 11, 15, ошол эле тридцатка. Баалары деле ошол эле? Баалары ошондой эле. Андан ары? Биякта могулар бар, жайында келген. Булардын кубун 19 500дөн кылып беребиз. Толщинасы 45, ширинасы 19. Ширинасы 19. Узуну 6 метр. Жакыныраак эле тартып коюңуз, жакыныраак. Бул деле россияныкы? Бул деле россияныкы, ооба, 45. Узуну канча дедиңиз? Сухой жыгач издегендер ушулар келип көрсө болот да. Болот, э? Үйдүн кайсы жагына кетет бул? Буну балкага иштетсе болот. Балкага иштетсе болот, э? Ошол эле стропила эмеге иштетсе да болот, полго да жакшы. Полго да жакшы. Көбүнчө балкага предлагать этип атабыз, арзаныраак болот. Биякта дагы бар, навестин астында. Навестин астында. Основной могу 10 ондор балкалар бар. Сизде самый ходовой кайсы болуп атат азыр? Самый ходовой эми азыр 5 18, 5 20, 5 15, 5 12, стройкага керектүү жыгачтар ошолор да. Могу мисалы квадратный 10 ондуктар, узуну 6 метровой. Жакыныраак. Баасын айтып коюңуз да сразу. Так, бунун баасы 1300дөн болуп калат. Штук, э? Бир штугу. Куб? Кубу 22 000ден кылып беребиз, ооба. Балканыкы биртке кымбатыраак болот. Бул деле Россия? Бул деле Россия. Так, а булар болсо бешке, а бул эме экен, 45, биягы 18. 45ке 18. 45 18. А могул болсо 5 12. Баасы канча мунун, таксыр? Так, 45 18, 6 метровой, э? Кубу 22 000дөн болгондо, 1070 сом болот экен бир штугу. Бир штугу 1070, кубу 22 000. Кубу 22 000дөн, ооба. Кайсы жака кетет бул? Бул деле эми балкага иштетсе Балкага болот. иштетсе беш болот. жыйырманын ордуна мисалы арзаныраак ушуну предлагать этебиз да. Так. Бул 5 12, стропила, көбүнчө стропила иштетишет. Толщинасы 5. Ширинасы 12, узуну 6 метр. Узуну 6 метр, э? Бир штугу, так, ку 22 000ден болгондо 790 сом болот экен. Бир штугу. Бир штугу 790. 790. Так, бул 5,20. 5ке 20, 6 метровый. 6 метровый. Ошол эле балкага иштетсе болот. Баасы? Баасы мунуку, так, кубу 22 000ден болгондо 1320 сом болот экен. 1320 сом да булар, э? Көбүрөөк алсаңар, келе бергиле, арзаныраак кылып берем. Арзаныраак болот, э? Азыр угушум боюнча, бул жактан бир сатуучу айтты, ушул жерден Ошко дагы, Баткенге да алып кетет депчи. Ооба. Сиздерден алат беле оптовый, э? Бияктан алышат, Баткенге, Ошко, Көлгө, Нарынга. Короче, башка региондорго караганда бул жерде арзан, э? Ооба да. Бул эмне? Жыгачтын мекени бияк. Жыгачтын мекени, э? Россиядан келип эле Тулпарга түшөт бизге. Анан бияктан башка региондордон келип алып кетишет. Башка региондордон алып кетишет. Так. Бул 5,18. 5,18. Көп келет да бизге, күнүнө экиден, үчтөн фура келет. Ал үчүн жыйып жыйып кое беребиз. 5,15. Көбүрөөк алса, сүйлөшөсүздөр оптовый деле, э? Ооба. 5,10. Булар баалары канча, таксыр? Ушундай эле, могулар эле. Могулар деле. 22 000ден болот. Ооба, могу 5,15, тоже стропила иштетсе болот. Стропилага иштесе болот, э? Так. Аябай эме да, хит продажи. Хит продажи. Так, булар болсо тридцатка, ширинасы 15. Ширинасы 15. Стропила кете берет, полго кете берет. Полго кете берет, э? Ооба. Куб ошондой эле баасы? Кубу 22 000ден, ооба. Так, могул жакта 43түктөр бар, анча мынча 43, 42лер бар. Ширинасы 10дон 20га чейин: 10, 15, 18, 20. Узуну 6 метр. Баалары ала деле 22 000ден куб? Баалары эң 22 000ден. Куб, э? Арзаныраак кылып беребиз буларды деген. Сүйлөшсөңүз арзаныраак. Так, булар эмне, таксыр? Булар жайында келген жыгачтар, анча мынча топтолуп калды. Булардын кубун 19 000ден кылып беребиз, арзаныраак. 19 000 кылып бересиздер, э? Анча мынча шартка, баягындай финансовый жактан кыйналып аткандар болсо. Андайлар деле бар. Чыгарып беребиз ушундайлар. Бул? Так, бул шлепка болуп калат, 2,5га 15, узуну 4 метр. Кубу канча? Кубу 22 000ден. Тиги башта көрбөдүкпү, ошолор. Ошолор. Монун аркасындагылар могулар. Могуларды көрсөңөр болот. Мына могулар 35тиктер. 35тиктер көбүнчө полго алып атышат ушуларды. Россия? Россия, ооба, Россиянын Сибиринен келет. Мына капталынан көрсөңөр деле, обзорлору жок, жакшынакай жыгачтар. Келиңиз, жакындан көргөзүп коеюн, э, бир, э? Ооба. Короче, мынакей, туугандар. Ширинасы 19, минусовой деп коет буларды, 19, 14, 17, толщинасы 35. 35. Узуну 6 метр. Узуну 6 метр. Баасы? Кубун 22 000ден, 21 500дөн кылып берем. 21. Муну көбүнчө баягы клиенттер оптовый сурашат да. Оптовый сурашат, э? Региондорго ушулардан кетип атат азыр. Региондорго ушулардан кетет экен, туугандар. Так. Жүрүңүз эми, бияктан дагы бар. Так, булар бар. Бул кайсыл жайга кетчү жыгач бул, таксыр? Так, буну көбүнчө алып кетишет дагы эмеге, баягы региондорго алып кетип, мисалы, өздөрүнүн баягы эмеси бар го, станоктору бар, ошого тилип, рейка чыгарышат. Рейка чыгарышат, э? Рейка чыгарышат. Кубу канча булардын? Кубу 22 500дөн. 22 500дөн. Толщинасы 2,5, ширинасы 15 бар, 18 бар, анан 10дук бар. 10дук бар, э? Бул таза 2,5 да. Таза 2,5. Биягы, мисалы, 18 болсо, плюсовой 18,5, ушундай плюс менен чыгат да. Аябай жакшы. Так, анан Ушулар. жанакыдай. 23түгү бар биякта. 23, 15, 10дук, 18, 20. Кубу булардыкы 21 500дөн. 21 500дөн, э? Могулар бар, балкалар. Балкалар. 8ге 14, 6 метровый. Тиги аркасында көрүп атасыңар, 12ге 12 деген бар. Квадрат экен, 12. Квадратный, 6 метровый тоже. Анын оң тарабында, жанында болсо 6га 14, 6 метровый. Алардын баалары канча? Кубу 22,5дан болот бул. Алар балкалардыкы. Балкалардыкы 22,5, э? Алдына барып көргөзөйүн, э? Олар 22,5дан экен балкалар. Узуну 6 метр дедиңизби? Узуну 6 метр. Россия бул деле, э? Россия. Мынакей. 12ге 12. Ал жактагысы канча дедиңиз? 6га 14. 6га 14 ал, э? 6 метровый. Так. Могулар бар, жайында келген жыгачтар, булар сухой болуп калды уже. Бунун кубун 21 000ден кылып беребиз. 21 000ден булар, э? Бул жерде 5,12 бар, анан 5,18 бар. 5,12, 5,18. Узун 6 метровый. Кургак жыгачтарды эмнеге иштетсе жакшы, таксыр, негизи? Сухойду көбүнчө баягындай мебельщиктер сурайт, эшик жасагандар сурайт. Кургак жыгач да даяр, алып барып эле жасай беришет уже. Жасай беришет экен. Так. Кургачтын кереги жок. Кургак жыгачтар деле табылат экен, э, короче. Ооба. Анан жанакыдай кесип бермей, анан бир формага келтирип бермейлер деле барбы сиздерде эмес? Кандай? Так. Клиент сураган размерин чыгарып беребиз. Ооба. Аны чыгарып беребиз любой. Любойун чыгарып бересиздер, э? Ооба. Бул? Бул шлепкалар, тиги башта көргөн. Узуну ошол эле, 6 метр да булар. Баасы деле ошол эле, 22 000. Бул 22 000ден, 23түктөр. Бул жерде ошо баягы анча мынча отход жыгачтарыбыз бар, узуну 5 метр, 3,5, ошондой, 5,90 дегендер, ар кандай размер. Клиенттер келип өзүнүн эмесине чыгарып алса болот. Короче, бул сүйлөшүүлөр болот мындай да. Ооба, булар арзан. Арзан, жарым баасында кылып беребиз. Арзан жыгачтар деле кездешет экен, туугандар. Так, бул көрдүк мындайды биз. Так, булар 5,15, 4 метр. 4 метрлик, 5,15 булар, э? Стропила. Баасы? Баасы 22 000ден, көбүнчө эле ошо 21,5, 22. Кыскасы, 21, 21,5, 22 экен, э, жыгачтардын көбү кубу, э? Ооба, азырынча ушундай болуп атат. Азырынча. Бир аздан кийин өзгөрүп кетиши деле мүмкүн. Бир аздан кийин, ооба. Кымбаттап же арзандап, ага сиздер гарантия бере албайсыздар, э? Гарантия бере албайбыз, убакыт көрсөтөт. Убакыт көргөзөт. Бул? Бул 6га 14. 6га 14. Узундугу канча экен? Узундугу деген 6 метр экен. Узундугу 6 метр экен, э? Кайсы жака иштетилет бул? Балкага көбүнчө. Балкага. Балкага, ооба. 22 000. 22 500. 22 500. Россия, баары Россия, короче, анан сурабай эле коеюн башка. Ооба. Баары Россия. Так. Так, булар болсо толщинасы 43, ширинасы болсо 20, узуну 6 метровый. Узуну 6 метровый. Баасы? Кубун эми буну көбүнчө оптовиктер алат, кубун ошо 22 000ден кылып беребиз. Оптовый цена ал. Ооба. 22 000ден оптовый цена, э? Ооба. Бир фура, эки фура дегендерге келсе дагы арзандатуулар болот. Бир фура, эки фурага сүйлөшүүлөр болот. Ооба, мына ошол эле толщинасы 23 булардыкы, а жок, 43 экен, 43түктөр. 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 Ширинасы болсо, минусовой деп коет буларды, көбүнчө ошолор кызыгат да, баягындай алып саткандарчы. Мисалы, ширинасы 19, монуку 17, мунуку 14, 17, 19, узуну 6 метровый, толщинасы 43. Баалары? Баалары 22ден. 22ден, э? Ооба. Так. Басар эле могулар бар. Булар? Булар деле ошо 40, 42 экен, толщинасы 42. 42, э? Могул 14, үстүндө 15и бар экен таза. Могул жерде болсо 42нин эле 20лыгы бар экен, астында 19лугу бар экен. Булар деле 22 000ден. Булар деле 22ден. Кыскасы, түрү менен бар экен, короче, э? Ооба, бүт эле размер бар, ассортименттер көп эле, көрүп тургандай. Могу 8,14, 6,14. Булар деле 22 000ден. Ооба. Так. Могу да кечээ келди тоже, толщинасы 45 болот булардыкы. Толщинасы 45. Ширинасы 12, 15, анан 18дик. 15, 18дик. Узуну канча атасыздар? 6 метр. 6 метр. Баасы жанакыдай эле, 22 000. Ооба. Так. Сосна. Сосна, э? Ооба. Бул жатаксыр? Булар толщинасы 23. Толщинасы 23. 10дугу бар, 15тиги бар, 12лиги бар. Булар да 22 000ден кубу, э? Бул 22 000ден. Короче, мен өзүм Оптовый болгондон кийин ушундай ассортимент көп да, көрдүңөр, көп жыйып салганбыз. Жыйып салгансыз. Бул эртең эле келип баягы алып сатарлар келет, жүктөп жүктөп кетет. Анан розничный деле сата бересиз? Розничный деле сата беребиз. Ал деле 22ден боло берет розничный деле, э? Розничный эми арзаныраак кылып беребиз, клиентке карап да. Клиентке карап. Клиентти мындай көңүлүн түшүрбөй. Эметебиз да болушунча. Так, баарын эле көргөздүк окшойт, таксыр, э? Ушул жер. Ушул жер мынакей, туугандар. Белиңиз, чоң рахмат. Макул. Убактыңызды ажыратып. Рахмат сизге дагы келгениңизге. Чоң рахмат. Келип тургула. Аха.